Тилек Аргынбаев Бишкек суу канал башкармалыгында айдоочу. КАМАЗ УНААС менен авариялык абал орун алган жерге жумушчу бригаданы ташыйт. Айтымында буга чейин башкармалыктын унаасы көп кабаттуу үйлөрдүн территориясына токтоочу. Ал жер тар болгондуктан ыңгайсыз болуп жашоочуларга да тоскоолдук жаралчу. Элдер жалап кылчы, КАМАЗ үнү катуу чыгат, машинелерди коюп коёт, кирип чыккан неудобный болчу. Авария учурлары болот, ар кандай болот, эртең менен болот. Түнчүндө болот. 24 суткан ичинде да ар кандай болот. Азыр мына биз келетабыз токтоочу жайга, жаңы ачылып атат. Өзүңөр көрүп атасыңар, аябай сонун удобный кенен болуп калды. КАМАЗдан чыккан катуу үн да эми жашоочулардын тынчтыгын албайт. Анткени үйлөрдүн алдына эмес, атайын токтотуучу кенен жай берилди. Мындан да кубанычтуусу жумушчулар жаңы имараттуу болушту. Эми алар мурдагыдай жер төлөлөрдө отуруп иштешпейт. Анда бардык шарттар түзүлгөн. Мурунку шартыбыз подвальный помещение болчу. Эми аярда подвальный помещениянын өзүңөр билесиңер кандай жыт чыгып турат. Желдеткич жок болгондон кийин кирип чыкканыбызга баягы тарыраак болчу. Эми азыркы помещениябыз жакшы. Жаңы салынып, бүт условиясы бар. Кирип чыкканыбыз кенен. Ишкана 2 айдын ичинде жалпы 247 метр квадрат болгон жаңы имаратты курду. Имарат Бишкек суу канал башкармалыгынын суу алгычынын аймагында жайгашкан. Свердлов району боюнча ушу техникалык базасы курулду. Бул жаңы база ушу ишкерлердин бай эмесине да ушу жакшыраак шарттарда иштеп эме кылса, ушу душу да бар экен ичинде. Эң ушу начар шарттарда ушу Бишкек водоканалдын эмелери болгон ушу подвалдарда отурупчу. Так башка ушу горлифтте деле анча-мынча бир проблемалар болбосо, калган мекемелердин баардыгы шарты жакшы эле. Ичиндеги эмерек жабдыктардын баары жаңы, себеби жумушчулар мезгилдин ысык суугунда да, күндө да, түндө да иштешет. Аларга мындай шарттын болушу зарыл болчу. Сарқынды суларды тазалап келген жумушчулар булаган кийимдерин мына бул жерде турган кир жуучу машинкада тазалап жууп алышат. Ал эми өздөрү үчүн да жуунуп тазалануу үчүн шарттар түзүлүп берилген. Ал үчүн бул душта ысык суусу мустахсус менен агып турат. Имарат суу түтүк жана канализациялык тармактар болуп экиге бөлүнөт. Ичинде жылытуу жана муздатуу системалары да бар. Ичи жарык, жылуу ыңгайлуу. Бул бөлмө жумушчулардын тамактануучу жайы. Бул жерде муздаткыч, электросамоор жана ысык муздак суусу менен кол жуугучу бар. Ал эми бул жакта болсо жумушчулар отуруп тамактанышат. Имараттын узуну 24, туурасы 10 метрди түзөт. Бишкек суу канал башкармалыгы өз каражатына 5,546,000 сомго куруп берди. Курулушун да жумушчулар өздөрү бүтүрүшкөн. Жер өзүбүздүн ушу муниципалдык жерге караган. Ушул жерде КСК водозабору деп коет. Ошол муниципалдык жер, ушул жерден мындай бизге канча керек ылайыкташтырып бөлүштүрүп туруп, проектисин чийип, проектин согласовать этип деп ошонун негизинде гана салдык да. Водопроводдук системасы бөлөк жерде отурчу, канализация системасын караган балдар бөлөк жерде отурчу, чачылып отурчу да, эми ошолордун баарын бир жерге чогултуп атат. Мекеменин айланасын жашылдандыруу да унутта калган эмес. Бүгүнкү саамалыкта карагайлар да отургузулду. Эми шаар калкын суу жана канализация жумуштары менен камсыздаган жумушчулар ыңгайлуу шартта иштеп эс алышат. Анара Мамбетқадырова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.